국립나바야대학 총장님, 손동원 비슈케크 세종국장장님, 김재영 비슈케크 한국교육원장님, 그리고 Бул конкурс быйылкы жылы 5-ші жолу өткөзүлүп атат. Ал эми биздин университет ушул корей тилин адистик катары жана чет тил катары окутуп келгенибиз менен да сыймыктанабыз. Корей тилин үйрөнүп жаткан студенттердин корей тилин билүү деңгээли андан көтөрүлүп келе жаткандыгын мен көрдүм. Бул жолку конкурста көптөгөн атаандаштыктарды жеңип, финалга чыккандардын баарына ийгиликтерди каалайм. 예산의 마인드 가정을 이제라고는 참가자들이 순서에 따라 도움이는 작은 노력들은 미미하게 보일 수 있지만 이렇게 해야 한다고 하셨는데 주제를 듣고 저는 공부하는 그러나 엄마는 친척들의